Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Бүгүнкү жума күнүңүздөр баарыңыздарга маарек болсун. Бүгүн число 19-июнь 2026-жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү, буюрса, эртең мененки рубль. Саат 9-дан 36 мүнөттөй өттү. Туугандар, бизге катталып, бирден басып коюңуздар. Буюрса, күн сайын курстар өз убагында чыгарып турабыз. Бүгүн рубль дагы түшүп кетиптир, туугандар. Мына, доллар 87,40, евро 100, ал эми рубль болсо, мынакей, 1 сом 10 тыйын болуп калыптыр. Мына, 1000 рубльиңиздер 1100 сом болуп турган чагы. Бизге катталып, лайктан басып коюңуздар. Кайра көтөрүлүп калат деген жакшы үмүттөбүз. Оптима банкта доллар 87,40, евро 100, ал эми рубль болсо, бул жерде 1 сом 13 тыйын экен. Казак теңгеси болсо 0,170. Ошондо эки банкта эки кыл болуп калды го. Мына.